Тепловой насос кантип иштейт дейт да. Тепловой насос негизинен ток менен иштейт, бирок бул ток менен сизге кубаттуулук бербейт. Ток бунун мына ичинде негизги аппарат, бул компрессор деп коет. Ошол компрессордун иштеши үчүн эле керек. Тепловой насос воздух вода деп коет, абанын күчү менен сизге сууну ысытып берет. Абанын аркасында радиаторлор бар, абаны тартып, бияка алдыга үйлөйт, кирип аткан аба компрессордон кысылганда чыккан тепло хладагент деп коет, фреон бизде элдик тилде. R32, R290, R410A деген хладагенттер бар. Ошол менен мына биздин могул жакта теплообменникке передаваться этилет да. Мына келип аткан суу мына көрсөңүздөр болот, мынакей циркуляция насосу менен биринчи кирип атат, бияктан болсо чыгып подача. Үйдөгү баягы система отопления, паук система болушу мүмкүн. Радиаторлорго или теплый полго кетет, или ысык сууга да кетсе болот. Бул теплообменник аркасында майда медный трубалар бар. Ал трубалар аркылуу сууну ысытса болот, же болбосо муздатса болот. Бунун өзгөчөлүгү ошол КПД деп коет, коэффициент полезных действий. Башакча эффективдүүлүгү 3-4 эсе. Газовый котел, электрокотелдорго мисалы үчүн КПДсы 95-98% болсо, бунуку 300%тен 500%ге чейин, башка жакканда 3 эседен 5 эсеге чейин эконом болот. 1 киловатт ток менен 3 киловатт, 5 киловатт мощность башында кубаттуулук алса болот да. Бул тепловой насос мисалы үчүн 18 киловатт тепловой насос 18,6 180-200 квадрат үйдү жылытканы да. Электрокотелуңуз болсо 18-20 киловатт ток коротмоксуз. Бул тепловой насос менен сиз эмне кыласыз? Болгону 1,5-дан 4,5 киловаттка чейин эле ток коротосуз дегени.